Өкмөттүн токтомуна ылайык майкуучу жайлар толук автоматташтырылган башкаруу системасын өтүшү керек. Ал үчүн 1-июлга чейин убакыт берилген, бирок ишкерлер аны аткарууда убакыт тардык кылып жатыптыр. Андыктан токтомдун аткаруу мөөнөтүн артка жылдыруунун суранышууда. Азыркы шарттагы биздин мамлекетибиздеги ушул нерсенин мамлекетибиз өзү бизге шарт түрүп түзүп берсе жакшы болмокта. Себеби муну закон кабыл алынды. Закон кабыл алынгандан кийин ушул нерсени качан бизде специалисттер барбы? Мисалы айтканда ушул 1000ге жакын АЗС-тер болсо, муну канча убакыт мөөнөттө канча специалист кое алат? Ошолордун баарын толук изучать этип, анан бизге срокту берсе жакшы болмок да. Ишкерлердин көйгөйү бир эле убакытта жаткан жок. Алар токтомдун аткарууда чыгымга учурап жаткандыктарын айтышат. Бир колонканы орнотуп, аны системага туташтыруу үчүн 200 000 сомго чейин каражат керектелет. Орнотуу үчүн Кыргызстанда адистер дагы жок. Аны менен катар авто, газ жана газ саткан ишкерлер менен май куюучу жайлардын милдеттерин бир сапта каралып калгандыктарын айтышууда. Анткени күйүүчү майга караганда газга болгон талап төмөн экендигин билдирет. Газ тууралуу мына мен силерге так айтып берейин, бир да маалымат жок. И контрабанда негизи жок газ тармагында. Аны болсо колтугунда же машинеде же баклажкада алып келе албайсың. Бул ыкманы ишке ашырууда Кыргызстан контрабандага жана коррупцияга бөгөт коюлат деген ишеничте турушат. Бирок ишкерлер газ тармагында коррупция жок экендигин жүйө келтиришет. Бул жерде коррупция деген бизде мына ушул газда жок коррупция деген. Муну баклажкага куюп кете албайсың. Муну только прямой счетчик менен коюп, кайра прямой счетчик менен эсептеп алабыз. Бул системаны коңшу Казакстан 9 жылда ишке ашырган, 2 жыл бою ишкерлер менен өкмөт ортосунда талкуу жүргөн. Бирок Кыргызстан бул токтомду өткөн жылы кабыл алып, быйыл дароо ишке ашырууга киришкен. Ал эми тездик менен мындай ыкмага өтүп жатышы Россиянын кызыкчылыгы орун алып жатат деп сыпатташат. Анткени бул канчалык тездик менен ишке ашса, Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан чет өлкөлүк АЗС-тер өз казынасына каражат топтоого жетишет деген негизде. Ошол 390 компания болсо, бул иностранный компаниялар: Газпром, Роснефть, Бишкек Петролиум, Ред Петролиум, алар болсо, жарым акциялары болсо, орустарга карайт. Элестеткиле, ошол биздин салык акчалары болсо, Россияга кетип калат. Жана ушул жерде эле айтып кетиш керек, сөзсүз, бизде парк высоких технологий деген бар. Эмне себептен ошолорду колдонбойт? Эмне себептен биз чет өлкөдөн, Кытайдан, же Россиядан, же Турциядан ошол аппараттарды алып келишибиз керек. Анан алардын вредоносный система деген бар, информационный защита деген нерселер бар. Эмнеге биздин өкүлдөр ошолорду карабайт? Аталган токтом өткөн жылдын 17 сентябрында кабыл алынган. Андан соң салык кызматы ишкерлерге эскертүү берүүнү баштаган. Эгерде май куюучу жайлардын ээлери мындай талапты аткарбаса, аталган кызмат өкүлдөрү эскертүүсүз жаап коюуга укуктуу. Эми бизде негизи өзү мыйзам боюнча нефти базадан чыккандан кийин бизде алар пломба басып берет машинеге, бизге келип пломбаны ачып куюп беребиз. Кээ бир салык төлөөчүлөрүбүз ошону кылбай чыгып кетип коюп атышат. Анан кийин башка мамлекеттерден кандайдыр бир жолдор менен, мисалы үчүн Казакстанда арзан экен да ал жакта, ошол жактан алып өтүп туруп баклажкада сатып атышат да. Республика боюнча бардыгы болуп 974 май куюучу станция бар. Алардын 936 иштеп жаткандар. Анын ичинен автоматташтырылган система Бишкекте 82, Ош шаарында 29, Чүйдө 86, Таласта 10, Ысык Көлдө 39, Нарында 13, Ошто 28, Жалабатта 66, Баткен облусунда 10 автоматташтырылган система орнотулган. Автоматташтырылган электрондук системанын өзгөчөлүгү кардар көзөмөлдүк кассалык машинадан төлөнгөн суммага кассалык чек албай туруп май куя албайт. Чек албаса станциянын май куюу кнопкасы иштебейт. Системанын канчалык деңгээлде бензиндин берүү учурун салык кызматы өзү көзөмөлдөп турат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчара Асылбек уулу, 7-канал, Ош.